Ош электр ишканасы алдыдагы кышка камылга көрүп жатат. Бул үчүн аз кубаттуулуктагы көмүк чурдон кубаттуусуна алмаштырылууда. Жарык берүүчүлөрдүн убадасына ишенсек, тиешелүү иштер октябрь айына карата 100% аткарылып бүтөт. Бул тууралуу кененирээк кийинки материал. Кубаттуулугу 5600 киловольт ампер болгон көмөк чордондорду 6300 киловольт амперликке алмаштырып, аны монтаждоо иштери жүрүп жатат. Бул көмөк чордон Ош шаарынын борбордук көчөлөрүнө жарык берет. Кыш мезгилинде электр жарыгын берүү үзгүлтүккө учурабашы үчүн Ош электро аз кубаттуулуктагы көмөк чордонду кубаттандырууда. Аба чуалгысы 10 киловольт, 6 киловольт линияларды да каттуу текущий капитальный ремонттор жүрүп жатат. Ошондой эле трансформатор, маломощный трансформаторлордун ремонттору да жүрүп жатат. Муну менен катар электр эсептегичтерди сыртка орнотуу иштери уланууда. Бул электр энергиясынын уурдал башын камсыздоо менен бирге жашоочуларга да бир канча ыңгайлуулукту жаратат. Эң башкысы төлөм жүргүзүүгө шарт түзөт. Эми мына жака чыгып коюп койду, жакшы болду. Балдар келгенде болсок болуп калат эле. Болбосок жазууга эргилип коюп кетет эле. Эми келсе ушул жерден жазып кете берет. Буга чейин дебитордук карыздарды өндүрүп бир топ көйгөй жаратып келген болсо, эми карызы барларга сот органдары чара көрүүдө. Бүгүнкү күндө Ош жана Баткен облустары боюнча жалпы карыз 409 миллион сомду түзөт. Калк абоненттери боюнча 1500 иш сот органдарына берилген, 15 миллион сомго, анын ичинен 8 миллион сому сот аркылуу өндүрүлдү. Калк эмес абоненттер боюнча 304 иш сот органдарына 12 миллион сомдук иш берилген, анын ичинен 4 миллион сому сот органдары аркылуу Ош электрон кассасына төлөндү. Азыр Ош жана Баткен облустарындагы көмөк чордондордо капиталдык оңдоп түзөөлөр өз нугунда жүрүүдө. Бүгүнкү күндө жалпысынан 8 чакырымдагы электр чубалгылары жаңысына алмаштырылды. Актиле Гүлжигит кызы Акжол Айбашев, Коомдук Биринчи канал, Ош шаары.